Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары, амансыздарбы? Мен сиздерге таланттуу адамдарды тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүн мен сиздерге тааныштырчу керемет адам — Тайлакова Тургунай. Ал 1980-жылы 7-августта Ноокат районуна караштуу Ай Тамга айылында төрөлгөн. «Сезим ыргактары», «Күзүндө гүлдөгөн алмалар» китептеринин автору, «Жетинин бири Кыдыр» конкурсунун жеңүүчүсү, «Дат кайым», «Ыйык тил» медалдарынын ээси, үй бүлөлүү, эки кыздын энеси, «Аруу дүйнө» адабий клубунун түштүк региону боюнча координатору. Анда эмесе Тургунай эженин ыр дүйнөсүнө сапар алалы. Сен менден алыстаба, жанымдан кетпе ыраак. Санааркап сезимдерим санаага батып турат. Сүйүүнүн тамчысынан соолубас көл куралы, суусаган кезибизде жандантып берчү кубат. Түндүктөн тийип турсун ар дайым күн жаркырап, түбөлүк жар бололу турмушта сапар улап, тизмесин толуктап бир бактылуу жубайлардын татыктуу жашайлычы махабат чебин курап. Үмүткө жетеленип үлбүрөк сезимдерим, үн катпай эч бир жанга түнт тарткан кезим менин, үшкүрүп ый аралаш ичимден сезип жатам, үшүктө калган өңдүү көгөрүп эриндерим. Кусага малынамын, көөдөнүм боп-бош боштук, коңур күз салкынындай көңүлдө бир окшоштук, көлкүлдөп акпай калган суу сымал толуп турам, көрүшпөй же жолукпай үн сөзсүз биз коштоштук. Үйлөгөн түтүн учуп, шамалды ээрчип кетет, үрүл таң коюу түндү эртелеп кесип кетет. Үйрөнөм мен да балким сабырдуу болуш үчүн, үмүтүм өчпөсө да уртумду жылмайтканга эрким жетет. Күнөөсүз пенде барбы, калп эле жашырбайлы, күнчүлүк бул өмүрдө көңүлдү калтырбайлы. Айыпсыз адам барбы, ачууга алдырбайлы, аз гана бул жашоодо жүрөктү тар кылбайлы. Максатсыз тилек барбы, маанилүү иш жасайлы, мамиле түзө билип, мазмундуу түз жашайлы. Үмүтсүз пенде барбы, кайгыга кабылбаган, ден соолук байлык туура жоголсо табылбаган, бактылуу болсо экен дүйнөдө ар бир адам. Махабатка орто жашта кабылдым, жалындадым, отун сымал жагылдым, туткундагы бир кишиси катары күчүм жетпей мен сүйүүгө багындым. Так ортосу ачылганда багымдын, мөмө болуп шактарына тагылдым, таалайымды тепсеп басып кете албай, тизе бүгүп мен сүйүүгө багындым. Тагдырымды таразага ченебей, күрөш курдум жетишинче алымдын, тирүүлүктүн сезбей деле түйшүгүн, баш ийбеген бир сүйүүгө багындым. Жашоодо жаңыласың, кагыласың, жибек тон кээде жыртык жамынасың, жар-жардан жылжып аккан агын суудай жабыркап ташка урунуп агыласың. Өмүрдө өкүнөсүң, төгүлөсүң, өр ашып кайырчыдай көрүнөсүң, өлчөмүн биле албай ичер сууңдун өкчөлүп өрмөгүндө өрүлөсүң. Турмушта адашасың, жарашасың, тажайсың, таламыңды талашасың, түтүп бир барына да, жогуна да табышмак тагдырларды жаратасың. Бир келчү бул өмүрдү баалайлычы, барктуу бир жакшы жашоо тандайлычы, балдан да таттуу турмуш кучагында бала сүйүп татыктуу жар жандайлычы. Мен сени издей берем, издериң калган жерден. Гүл бакча талаалардан сүйүүнүн гүлүн терген, күлкү, шаң, жаңырыктар, жүрөктүн жаңырыгы көмүлгөн арзууларга көктөтүп үмүт берген. Күрмөмдүн топчулары көзүңө чагылышкан, кармашкан колдорубуз бири бирин сагынышкан, күттүрүп койгонуңда бир азга сабыр кылбай, каректер муңга толуп, жаш агып таарынышкан. Мен сени издей берем дайының билген жерден, мага окшоп аксап калбай, бакытты жеңгендерден күтөмүн бир барак кат, эки сөз болсо дагы, куштардан айылыма куш кабар алып келген. Сиздер Тайлакова Тургунай эженин калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Эгер каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, видеолорумду көрүп, жакса жакты белгисин басып, комментарийден ой пикир бөлүшүп, колдоп коюшуңуздарды суранам. Кийинки видеолорумдан жолукканча аман туруңуздар.